үй деген маселе бул адам ата менен обой эне жер бетине түшүп экөө жердин эки бурчуна түшүп кайра жолуккан бири бирин тапкан кезди элестетиңиз мына ошол жерден жердин мыйзамы боюнча жердеги адамдык касиет менен жашоо боюнча бир жашоо башталган алардын никесин периштелер кыйып куда жок молдо жок күбө жок эки адам бирок алардын никеси болуп ушул жашоодо бир таза жашоо башталган демек адам ата бо эне жер бетине түшүп ушу кудайдын буйруктарынан алгачкылардан болуп үй бүлө курган нике менен демек бул дүйнөдө бейиштегидей жашоо эмес да каалагандай нафсиңди тойдурмай каалагандай жака басып каалаган нерсени кылмай эмес ошондуктан бул дүйнөгө келгенде эле аллах таала ошол үй бүлөнү бекемдигин буйруган ар бир пайгамбар ар бир пайгамбарды ээрчиген момундар бардыгы нике менен кудайдын астындагы милдеттерин аткарып ошол таза ыйык аллахтын барғанда, барганда ошол адал жашоону алып барайын деп жашап келишкен мына биз дагы мусулмандар негизи ошол Ә, бир нерсеге билим деңгээлин көтөрүү тажрыйбадан жана ошол оқу ә, курстарынан өтүү ә, тренинг деген нерсе көбөйүп кетпедиби азыркы күнү mm. мисалга алсак бирөө ә, бир бір кыз мектепти бүттү анан жогорку окуу тапшырды же болбосо шаарга келип иштейм деди мен сизге шашпай айтып мисалдар мен келтирейин анан ал чач ә, кырккан жұмысты өзүнчө таңдап алды дагы анан ага эмне кылат курсунда окуйт <су> ай ақшасын төлеп тынбай ошоны оқиды анан бір ошондой чач кырккан жакшы эжеге шәкірт болып түшөт дагы эки ай аға жардамдашып қармап беріп берип бекер іштеп береді анан ақырын ақырын колу қалтырап біреулердің чачын бұзып албайын деп үйреніп үйреніп ошентип жанағы ишти арқалап кетеді демек ал 2 ай ай убактысын убактысын ақшасын малын коротту бирок турмуштун миңден бир бөлүгү болгон бир чач кыркуу өнөрүн үйрөнүп алды мына ошондой эле айдау, бұл бул жашоого біз ұна айдау үчүн келген эмеспиз биз Біз бұл миңден бир бір бирок ага аға аракет канча тажрыйба канча ақша кетип окуйбуз үйрөнөбүз алып правасын алып күбөлүгүн алып анан машинаны айдай баштайбыз демек адам баласы бир пирог бышыруу үчүн пирожки бышыруу үчүн чач кыркуу үчүн унаа айдоо үчүн же болбосо жөн эле бир сүрөт тартуу үчүн канча үйрөнүү керек бир устатка шакирт болуу керек анан анын колунда бир диплом болуу керек мына ошондо гана ушул киши ушул нерсени билет деген ишеним артылат мына ушул кишиге таянса болот деп элдер ошодон бир кесип талап кылат туурабы ал эми бул турмуш деген бул жүз пайыз илимден билимден тажрыйбадан улуулардан келген насыйкаттан турган нерсе да азыркы күнү бизде кандай кыз бойго жетип калды көзгө көрүнүп калды анан жуучу келе баштайт ата энеси ойго түшөт о кокуй кызыбыз чоңоюп калган турбайбы атанын жүрөгү лакылдайт кызыма бир келме жоқ жокмун апасы жеңеси ежесі бір гусул дарат, ә, айыз маселесин жоқ жокпу ма? нан жапканды билеби бешик тербеткенди билеби әлде айтканды билеби мисалы үшін да Бұл адал арам дегенді билеби кантип гусул алуу керек никеден кейін қандай милдеттері бар балага болгон мээрим күйөөсүнүн акысы кайнене кайнатасынын кызматы башка бир жерге баргандан кийин менин кызым көнө алабы могул жерде мындай жаман адаттарын таштай албай жүрөт же болбосо могу катуу бекемделип калган ой басат апанын ойю басат менин кызым кызымдын жанагындай бир назик кыялдары бар эмес беле же катуу мүнөзү эмес беле катуу ишенчээк эмес беле эми буга кантип ага тез уақыттың ішінде үйретіп қалу керек ал жақсы жакшы куда малды адепті малдуу адептүү ә, бір бир ә, жақсы ілімді мысалға такыба адамдар жақсы жақтан құда чыгып атат ал енді бұл жақтан кыздын ата энеси ойго батты эмне кылуу керек туурабы же болбосо ошол эле тескерисі бір жігіт россияга барды іштеді ақшаны қапшыққа салып келді анан эле деп келді өзү мектепти бүткөнгө чейин айылда кадимки эле жашоодо турмуш менен кара менен жүргөн анан түп түз эле москвага барган ал жерде кандай чөйрөгө туш келди кечке ичкен чеккен жанагындай жаман жолдо жүргөн балдарга менен жүрдүбү же аалым така жакшы достор менен жүрүп илим алдыбы ар кандай да анан ал жерде ошол эле эртеден кечке жумушту кылды дагы акча болгондон кийин үйлөнөм деп келип калды эми анын жанагы турмушка болгон көз карашы турмушка деген беш алты көз караш менен азыр мен айтып берем этап этабы менен ошонун баарын билип окуп анын баарына тартипке салмайынча аттанган болбойт да жанагы бир эч өмүрүндө бир ат араба айдабаган кишини бир мерседес унаага олтургузуп туруп айда газды бас могу тормоз деп туруп шаардын ортосунда айдап жүгүрчү төрт метр барабы жокпу ал баарын ойрон кылат да ошондой эле бир киши россиядан эле алл болып келді, анан кейін турмушту біліп билбей эле бір менен турмуш құрып, анан рулга отырды деген сөз да анын правасы жоқ, анын укугу жоқ. ал ертең эле урушат баласын тастап кетет бір бирине менменсіп моюн сунбай урушат ата энесин кордоп коет же болбосо ата мекенин таштап россияга кетет же болбосо жаңа башка көй баары барымына біз, молдо мен мына 12 13 yıldan beri şu nike kıyam imamın. Hmm. Al nike kıygandan nikeni buzgandar köp. Mesele sorağandar köp. Yaxşına hmm. qayla e, qıydırıp kaldı. giyin Demek e, biz azır Kırgız e, komşuluğu, aktivistler, yaşlar, bilimde, bilimde, tajırbalı yaşlar e, Uşun nersi'ye bir e, toht olup, e, ortada bir olup, мен өзүмдүн бир идеям бар ал мурдатан болчу оюмда Аз азыр анын үстүнө мына карантинде орозодо такшалып ушул ашып ташып кетти мына жакшы сиз эфирге чакырып калдыңыз ушул коомдук талкууга таштайын деп атам мына ушул үй бүлө куруунун астынан кандайдыр бир окууларды тажрыйбаларды бир курстарды тренингдерди өткөрүү жөнүндөчү демек жанагындай абал бала менен кыз турмушка даяр емес дая эмес эчтекени билбейт анан баш кошот динден кабары жок динден кабары жок башкадан кабары жок анан мен ушу ушул деңгээлге чейин бир таң калам да жанагы нике кыйганы мечитке алып келет эки жашты загс менен жанагындай чубалып баардык кымбат унаалар кымбат көйнөктөр эми кыздын көйнөгү эле саатына он ә, миң сом жазып атат да та, анан тиякта унаалар бар кафе күтүп атат тияктан 2000 миң долларга сүйлөшүп койгон а тияктан ырчылар күтүп атат беш доллардан азга ырдабаган А никеге шашылыш келип мечитке кирип анан эки күбө кирсе болот да бай молдоке келиңиз нике кыйып коюңуз караң шаштырып саат карап турат сыртта бирөөсү туруп алып байкеси же өкүл атасы туруп алып деп турат да эми молдонун ошол жердеги орду бул токсон тогуз пайыз наркы нерселерден зарыл нерсе да ооба нике болбосо алар арам жашайт нике болбосо алардын никеси жүрбөйт баласы арам болот баары дүйнө акырети караңгы болуп калат да а наркы ашыкча чыгамдардын баары болбосо да болот нике болмоюнча болбойт да эми ушуга эми биз шашып аттык эле эми туттум туттум кылып койбойсузбу дегендер болот да ичип алган жана башка аларды отургузушум керек экен да асандын баласы үсөн анан кийин ташматтын кызы айсалкын сен буга турмушка чыктыңбы чыктыңбы мен ушуну кетириш керек экен да жарым саат бир саат убакыт алып келбейби үйүнө чоң залга салтанаттуу бир жакшы эметпейби мен молдо бору отуруп э ә, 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 жаштарды кыздын курбулары балдардын курбулары ә, достору аялдар ә, эркектер баары отуруп мисалга да эми азыркы күндө эми жанагындай ә парда тосып кичине бир жакшы шарт түзүп койсо деле болот анан мен ошол жерден мен нике кагазымды ачып алып нике күбөлүгүмдү ачып алып китепти алып барып алып бир жарым саат баян кылып бербеймби мына экөөң бүгүн жаркынап нике кыйып атат экенсиңер э эркектин укугу мындай э жигит сен мындай угуп алгын бүгүндөн баштап ушул аялдын ар бир оозуга кирген тамагы кийген кийими жаткан турган үй бүлөсү үйү жайы турак жай баары сенин желкеңе жүктөлөт андыктан сен ага өзүңү чекетериң менен э ак эмгегиң менен таап келип багууң керек ой келинчек сен деген бул жигитке бүгүндөн кийин моюн сунууң керек айтканын қылуын керек ә, кеңешип кескен бармақ оорубайт ә? ә, нике бул адам де адам атадан бери жақсы нәрсе жакшы нерсе никенин сооптору сыйло деген болот үй бүлөдө тазалық тыкандык деген болады деп жакшынакай бір баян қылып ошону талақ деген өте жаман нерсе аны бербегін біліп білбе ма соо жазып айтсаң дагы талак түшүп аны айтпагын деп ә, ашылып жанагыларга айтып берсе алар түшүнүп ә, видеоға тартып жазып алып қайра қайра қулап сұрап қыз өзүнүн мехр жөнүндө сұрасын мисалга талақ жөнүндө сұрасын тиги усу жөнүндө сұрасын білбегені мындай күйөөсү арқылы сұрасын жанагы жерде бір некені сүрүү болу керек да ошоға ошого уақыт жоқ азырчы негізгі мәселеге негизги маселе саатты қарап тынбай шаштырып тұрады модеке батыраак батыраак депчи демек деңгээлибиз ушундай экен ошон үчүн мынау ажырашуу балдардын жетим калуусу алимент төлөө соттош таштап кетти ойнош болуп кетти ушунун баары ушул маселеден келип чыгып атат дин жагына адеп ахлак жагына көңүл коюлбайт материалдык жагы өтө кооз болуп кетти эми андай кафеде андай заңыраган сахнада андай жерде кыйылган нике барго өтө бекем ушундай бир өмүр ажырагыс болуп калыш керек эле да бирок ал максатына жетпей атат себеби ал максат эмес да ал исрат ал арам Аға ансыз дагы құдай мекені жүргүзөт жупун эле бір үй бүлөдө эле төрт киши төрт аксакал төрт аял кемпир экөөнү үйлөп бір молдо жакшылап айтып қойса, мына ушул нике ең бактылуу нерсе де, мисалы үчүн эми айтайын дегеним эмне мынабу малайзияда жана туркиялар бұлар мына ислам өлкөсүндө ислам жагынан дагы ана мындай дүйнөлүк илим жагынан дагы өтө бийик деңгээлде алдыңкы да турат да технология жагынан дагы баардык жагынан алар мусулмандардын эң өнүккөн да ушуларды атамакмын да малайзия туркия араб өлкөлөрү деле анчалык техника жагынан маданият культура жагынан адеп этика жагынан анчалык эмес мен да себеби алар үй бүлөнү бекемдиг бекемдөө институтун өтө бекемдеп алган жана патриоттук сезим өлкөнү тилини улутуну кала берсе ошол мусулмандарды башкаларды мындай коргоону жана аларга көп акча сарптап көп ой жүгүртүп патриоттук сезимдери күчтүү да түрк элдери мисалы үчүн аларда кандай мисалга малайзиянын мисалын алып көрөлү ажыга биз азыр бүгүн акчаңды тапшырдың эмки жылы ажыга кете бересиң да а сен намаз жоқ жокпу ал жаққа барып жамаат баарып кетсе сен гостиницада қалбайсың ба таваф десе сен барып алып басқа жақта айланып кыдырып жүрбөйсүңбү іші жоқ ал ажыға жіберушілер ақшаңды алды ды болса болды жіберіп қойды да а малайзияда андай емес ал жерде айлап жылдап ошонун курсун окушуң керек экзамен тапшырышың керек кайра кайра анан чоң бир макет жасап койгон ошол жерге барып уш так ошону айланып кайсы жерде эмне дубаны айтышың керек кайсы жерде кантип кол көтөрүшүң керек кайсы жерде кандай намаз окушуң керек эмне кылышың керек баарын биз айтып өтүп сертификат алып анан беш жыл беш жыл очередьке туруп кадырына жетип анан барышыңыз керек анан ошол жерде биз ажыга барып келгендер айта беребиз эй малайзалыктар ушундай өрдөктөй болуп каздай болуп тизилип жүрөт ай таң калдым депчи ал жөн эле көчөдөн эле төрт кишини чогултуп жүрө берген жок да аларды алар канча мээнет кылды канча акчасы кетти канча ошого көндү өзүн ошого тр тартибин үйрөндү ошон үчүн барып алар ошондой бир бир адамга бир зыян жеткирбей же бирөөү бирөөнүн акысын жебей ушинтип жүрүшөт да түрктөр деле ошондой алардын формасын көрсөң алардын жүргөн турумун көрсөң очередке турганын көрсөң айты эле отура беркидейд ал эми биздикилер болсо баары барып чарчап калган баары бияка чарчап чачырап жүргөн бирөөсү базарга кирип кеткен бирөөсү биякта табакка кеткен бирөөсү кой соем деп жүргөн башаламан ажыбашы алардын артынан баары ушундай бизде уктай албай жүрөт й албай жүрөт бул бир эле мисал эми ошол эле малайзия булар ошо турмушка чыкчу эркектерди ана кыздарды курстардан өткөрөт жанагындай элечи кандай аларда бір жылдық алты айлық эки айлық бир айлық курстар болот тажрыйбага жараша адам деңгейіне жараша ошол көбүрөөкө окусаң демек сен эчтеке билбейсиң ал жерде күнүгө каттап окуйт акылуу болот платный болот анан ал жерден ошону окуйт бүт баары турмушка чыккандан баштап адал адам эмне укугуң эмне медицина кароонда кандай өтүш керек документти кандай тууралаш керек сенин өзүңдүн патриоттуулугуң сезимиң кандай болуш керек нике талак усул бирөөнү менен коңшу менен мамиле бүт баарын окуйт анан тест түрүндө ооз эки түрүндө тажрыйба түрүндө туруп айтып берип экзамен тапшырат анан акырында ага мындай бир сертификат берилет сен турмушка аттанууга даярсың сен эми түшүнөсүң аркы беркини а кыз дагы қыздар жактан кыздар окуган жерде окуп атат анан экөө Никебе нике кыярда молдо дагы жана сертификатын алат дагы э таксыр сиз мына мына курстардан өтүпсүз э тиги юрист юридика жактан сенин нике күбөлүгүң эмнеге жарайт сотто кандай укугуңду талап кыла аласың үш талак берип койсо эмне болот усулду кандай абалда алса болот аялды аялга тамак аш берүү кийим кечек берүү сага кандай милдетпи жокпу милдет алименти кандай болот шарият боюнча мурас маселеси сен каза болуп калсаң балаңа кызыңа кантип бөлүп беришибиз керек сурайт намысына тийип коет кудалар бары тур э сен бул биз мисалы үчүн кыргыздар билбей турбайсың э кызга кызгатиги бешикке бөлөгөндү билбей турбайсың деп намысына тийип койсо да жанагы сертификатты кармап турупчу анан кыздан кыздан сурайт ой сен дагы турмушка даярданып келиптирсиң кана кичине экзамен алып коелучу анан экөөңдүн никеңди мен билип билбей эле кыйып коюп анан эртең барып мен түшүндүрө албаганыдан окутпагандыктан экзамен албагандыктан өкөң ажырашып кетсең балдарың жетим калса мен күнөөкөр болуп калбайм, мен болдо ошого жоопкермин Сен агайларың ошо жоопкер эл жоопкер силер ушу түбөлүк жашап кеткиле бир нерсени билген ада акыбалда сабырдуулукту үйрөнгөн акыбалда тажрыйбаны үйрөнгөн акыбалда силер ушу нерсени алгалап кеткиле ал ары өзүңөр араңар тартып кеткиле деп жана кыздан сурап коет да эми нике кыйган жерде жана нике кагаз берген жерде өкмөт анан экөө ошого даяр болуп барат да анан алардын никеси кыйылат калың маселеси боюнча сурап коет кыздан мисалы үчүн калың бул эмне важиппи кайдан келип чыккан эң аз калың канча болуш керек анан жолук маселеси боюнча сурап коет күйөөсүн ыраазы кылса хадисте кандай келген эле уруксат албай иш кылса кандай жанаы лаана такырат эле сурап коет себеби ал курстан ана кітебін де алып да алыпакаына китепчесин алып кеткен ошоны оқыған мынау үшін ушинтип алардын некесі қиылады ә? анан алар барып билет баарын укугун биле бала төрөлсө кантиш керек емне кылыш керек бүт баарын билет мына ошентип анан алардын жашоосу башталат эми ошолор өнүкпөй ким өнүксүн анан исламый жашоо болсо жегени адал болсо анан үй бүлөсү жанагындай бекем болсо олардың қызына қытай барып бір басқа бір капыр келіп қол сала алмаса еркегі зина қылып басқа жаққа кетип калбаса аларда мисалы төрт аял алганга рұқсат уруксат документтүү түрдө баардыгы аялдар билет аны анан өздерінің улутуну өздерінің элини көбейтпей анан кім көбейтеді кантип алар азайсын кантип өнүкпөй қалсын ушундай таза жашоо болсо элестетиңиз эми ошон эле нерсени биз биз эмнеге кыла албайбыз эмнеге кылбашыбыз керек